Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу башкармалыгынын башчысы Азамат Исраилов Жогорку кеңештин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш комитетинин жыйынында оң рулдуу автоунаалардын такси кызматын көрсөтүүсүнө тыюу салуу керектигин айтып чыкты. Сиз туура берип атасыз. Оң рулдуу автоунаалар пассажирский перевозкага эч кандай жолобош керек да. Анын баары иштелип атат. Буюрса ушул мыйзам долбоорун жакын арада алып келебиз. Колдоп берсеңер, андан ары биз иштеп атабыз. Ушу айыс программасы кирсе. Комитеттин жыйынында оң рулдуу автоунаалар катышкан жол кырсыктары көп катталып жаткандыгы айтылды. Бирок статистика боюнча жалпы катталган кырсыктардын тең жарымына да жеткен эмес. Статистика боюнча Кыргызстанда 2022 жылдын 3 ай ичинде 1366 жол кырсыгы катталган. Анын 456сы оң рулдуу унааларда болгон. Жол кырсыктарынын кесепетинен 110 адам мүрт кетсе, 38 адамдын өлүмүнө оң рулдуу машиналардын кырсыкка учураганы себеп болгон. Бул каза болгондордун 34,5%-ын түзөт. Оң рулдуу автоунаалардын такси кызматын көрсөтүүгө тыюу салуу демилгеси 2015 жылы көтөрүлгөн, кийин кайра 2020 жылга чейин жылдырылган. Аталган жылдары демилге колдоо таппай, 2025 жылга чейин созулган болчу. Учурда такси кызматын көрсөтүп иштеген айдоочулардын басымдуу бөлүгү бул сунушка каршы экендигин билдиришет. Туура эмесде биздин бияка айтып кеткендей биздин тирилигибиз ушуну менен. Болбосо мынча элди башка жумуш менен камсыз кылыш керек да. Bizde Kırgızstanda bir turuktуу жакшы bir iş жок. Туурабы? Өзүңөр жакшы билесиңер Кыргызстандын положениясы кандай экен. Биз азыр мына Ошто 2 күндөн бери 3 күндөн бери жатып, ушу такси кылып атабыз. Анан таксиге кайсы машиналар чыгат? Ана Россиядан келген машиналар болчу булар бүт баягы эски машиналар келип атат. Анан стандартка жол бербейт. Көп машиналарда подушка безопасностьлар иштебейт ал машиналарда. Ана жаңы машиналар өзү кымбат болот да негизи. Жаңы машиналар деле бүт российский сборкалар негизи жакшы эмес да. Өтө туура эмес эмелерди жасап, азыр эл өзүнүн тирилигини өзү эптеп дылдыратып аткан маалда элге тийиш кылбасын сураныч. Туура балдар. Туура. Биздин турмуш шартыбыз 90% ушундай. Таксини алабыздан кенчилик каршыбыз де. Оң рулдуу машина бизди багып атат. Бир менин машинам болсо алып койсо мейли. 80-90% оң рулдуу таксистерде. Бүт бар ушу оң рулдуу менен карачы кана. Бардык оң рулдуу машиналар. Ички иштер министрлигинин сунушу коомчулукта популисттик кадам катары бааланууда. Серепчилер эгер оң рулдуу автоунаалардын такси кызматын көрсөтүүсүнө тыюу салынса, көпчүлүк айдоочулар жумушсуз калаарын айтышат. Туура, балким кандайдыр бир себептер бар, оң рулдуу унаалар иштебешине, бирок ал теги ар жакта бир 30-40, 50 катарда турат да, рулдун оң жагында болуусу. Эң биринчи катасы МВДнын бул ичиндеги коррупцияны айтпайт булар. Ошол нерсени жоюш керек. Өздөрүнүн задачасын, функциональный обязанности булар так аткарыш керек. Жок дегенде 50%-дан жогорураак иш ордуна жылыш үчүн булар ал нерсени жасашпайт. Оң рулдуу унаалар Япониядан келүүсүн, регистрация болуусун, Кыргызстанда ичинде айдап жүрүүсүн колдойбуз. Экинчиси, Эртай Исаков баштаган бир топ жарандык активисттер жакында оң рулдуу автоунааларды өлкөгө алып кирүүгө жана пайдаланууга уруксат берүү керектигин айтып, акция өткөрүштү. Эске салсак, бул машиналарды алып кирүүгө мындан 7 жыл мурун тыюу салынган. Ал эми дагы бир жарандык активист Айбек Таалайбек уулу азыр көпчүлүк машиналардын эскилиги жетип, жараксыз автоунааларды башкарып калдык дейт. Аябай көп. Бүгүнкү күндө биз леви ролдуу машиналарды баягы таможенный союздан кейін алып кире албай калдык. Кымбат, жаңы чыккан машиналар, мисалга азыр Европадан болобу, Америкадан болобу, бүгүн чыккан болсо, эртеге алып келгенге биздин элдин 1% мүмкүнчүлүгү жетиш мүмкүн. 99%-ын мүмкүнчүлүгү жетпейт. Анан биз жакынкы өлкөлөрдөн Өзбекстан, Казакстан, Россия, Абхазия болобу, жана башка мамлекеттерден, ошол АЭСтин ичиндеги мамлекеттерден чириген эптеп келип тиргилик кылганга, же болбосо минип үй бүлөнү бакканга алып келип минип аткан бүгүнкү күндө толтура.
Оң рулду автоунаалар жол кырсыктарына көп кабылат дешкен. Мындан улам такси кызматын көрсөтпөө сунушу айтылган. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине киргенден кийин 2015-жылы оң рулду автоунааларды алып кирүүнү токтоткон. Нургелди Каныбек уулу, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.